Ош шаарында ушул тапта эпидемиологиялык кырдаал туруктуу экендигин саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин Ош шаары боюнча координатору Кыялбек Ташполотов билдирди. Ал эми Ош шаарында болсо коронавируска чалдыккан бейтаптарды кабыл алууга 280 орундар даярдалса, анын 10 жаңы курулушу бүткөн бейтапканада жайгашкан. Негизинен орундун күчөп кетишинин бир катар себептери бар. Алар бет кап кийүү режимин сактабагандык, маданий массалык иш-чараларды уюштуруу, эл көп чогулган жерлерде аралыктын сакталбай жатышын киргизсе болот. Бүгүнкү күндөн тартып Ош шаарында Орусиянын спутник вакцинасы алынып келинип, жарандарга эмдөө жүргүзүлө баштады. Жалпы лабораториялык жактан тасталган жарандардын саны 3472 чыкты, жаңы бир учур катталды. Андан сырткары биздеги ошол кызыл аймак деп атайбыз. Бул жерде жаткан бейтаптардын саны 41. Анын ичинен бирөөсү өтө оор абалда жатат, 27'си оор абалда, 13'ү орто абалда жатат. Вакцинация, элдерге вакцинация активдүү жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө мына ошол Россиядан келген вакцина дагы бериле баштайт. 11 саат 11'ден баштап 65 жаштан жогорку жарандардын баары келип ошол биздин вакцинаны алганга мүмкүнчүлүгү болот.